экстремизм, терроризмдин жана үй-бүлөлүк зордук-зомбулуктун алдын алууга аракет көрүү зарыл. Себеби жыл санап бул маселе өлкө боюнча коркунуч жаратып келет. Тактап айтканда, терс агымдарга аралашып, зордук-зомбулук жасагандардын саны артууда. Ошондуктан бул сыяктуу аракеттердин алдын алуу үчүн Ош шаарында атайын тренинг өткөрүлдү. Юстиция министрлигинин алдындагы пробация департаменти уюштурган иш-чарадан кененирээк кийинки материалда сөз болот. Пробация бул пробациянын кардарларына социалдык көмөк алууга, алардын түзөлүүсүнө, укук бузууларды жасоонун алдын алууга багытталган шарттарды түзүп берүү боюнча ыйгарым укуктуу мамлекеттик орган тарабынан жалпысынан камтыган комплекстүү жүргүзүлүүчү чаралар, айрыкча экстремисттик терроризм сыяктуу терс көрүнүштөрдүн алдын алууга өзгөчө көңүл бурулуп жатат. Бир мисал дегенде бир эле Абу Ханифаны түшүнүшөт. Бир эле ошо имам азан деген алымды түшүнүшөт. Учурда экстремисттик мүнөздөгү анча оор эмес иштер боюнча соттолгон 138 жаран пробация органдарында каттоодо турат. Пробация департаменти негизинен мамлекеттин коопсуздугун, анын ичинде терс агымдарга туш болгон жарандарды түзүү, кайра социалдаштыруу үчүн шарттарды түзөт. Бүгүн экстремизм, терроризмдин жана үй-бүлөлүк зордук-зомбулуктун алдын алуу боюнча пробация кызматкерлерине тренинг өткөрүштү. Өзүнчө спецификасы бар да, ушундай кардарлар менен иштегендерге өзүнчө спецификасы бар. Bu jürüm turum modelin tüzüş gerek de şu kardardın. Sebebi anı tüzbesi nanday adis ait berbesi, görsöt berbesi anı bizdin satrudnik, bizdin kızmatker anı casayal etti. Orusça etkanda это требует особых знаний. Жинтыктар экинчи жолу рецидив деп коет, экинчи жолу жасабаш үчүн, экинчи жолу кылмышка барбаш үчүн ошондой болот да. Ошо результат, ошо экинчи жолу рецидив жасабаса, ошо биздин результатыбыз. Пробация департаментинин мындай иш-аракети учурдун талабы болууда. Анткени айрыкча облус аймактарында экстремизм, терроризмге азгырылгандар арбын. Алса Коштун Араван району статистика боюнча алдыда 16 жаран экстремизм боюнча соттолуп чыккан. Анан мен айтып кетким келет, 2019 жылы эле именно ошол экстремизм менен соттолгондор 6 киши болчу. Азыркы учурда 16. И мынул досудебный пробацияда, сотко чейинки пробацияда дагы бир 7-8 кишинин иши каралып атат да. Айткым келгени бул күн өткөн сайын бул статья менен соттолгондор көбөйүп баратат. Буюрса ушул жерден билим алып туруп, анан уже дальше ошол экстремизм менен соттолгон жарандар менен иштегенге аракет кылабыз. Терс агымдарга азгырылуу жарандардын диний сабатсыздыгы, маалыматтардын жетишсиздиги себеп болуп жаткандыгы айтылды. Коомчулукта маанилүү болуп жаткан бул көйгөй боюнча атайын дин өкүлдөрү дагы сөз сүйлөштү. Алар мектептен тарта балдарга дин таануу сабактарын киргизүү зарылдыгын кошумчалашат. Негизинен биз азыр күндө ошол мындай бир туура эмес багыттагы радикалдык экстремисттик багыттагы көз карашты кармаган жамааттар жөнүндө билиш үчүн албетте биз өзүбүздүн динибизди жакшы билишибиз керек. Диний жаатта сабатыбыз жогору болуш керек. Исламдын негизги булагы бул Куран жана ошондой эле пайгамбардын хадистери жана андан кийинки жазылган көптөгөн китептер бар. Мына ошолор жөнүндө дагы маалымат болуш керек да. Үй-бүлөлүк зордук-зомбулук, экстремизм, терроризмге каршы туруктуулукту жогорулатууга багытталган иш-аракеттер дагы уланат. Май айында Ысык Көл облусунун Каракол шаарында да ушундай эле жыйын өткөрүлмөкчү. Нуржамал Баргыбаев, Арстан Алмаз уулу, Ынтымак.